Assalamu alaikum. Мен bir qancha жылдан бері şu тренерлікпен әлек болып отырып, адамдардағы адаттарды қалайсың қалабайсың изилдөөгө туура келет экен. Анын үстүнө мен жогорку билимдүү психологмун. Дин, психология, тажрыйба, тренингтер ушулардын баары айкалышып отуруп, менде өз алдынча бир адамдардагы адаттардын базасын пайда кылды. Ошолордон силер менен бөлүшкүм келет. Азыр өзгөчө антропологияда болсун, социологияда болсун, кайсы коомдук кубулуштарды изилдеген илим болбосун, бүгүнкү күндө бүт бардыгы жокчулукка, анан токчулукка маани берет. Ар кандай сөз менен аталганда да, жокчулук бул жок, токчулук бул бар деген нерсе. Ошо жокчулук кээ бир аталышы кедейлик деп коет, кээ бир аталышы ар кандай. Бул психологиялык проблема. Аллах субханаху ва таала казынаны ачып койдум деп атат. Албай аткан адам өзү. Албай атканын себеби ар кандай шылтоолорду айтат. Рызкы ушул экен, Аллах ушинтип пешинеге жазып коюптур деген сөздөрдү айта берет. Негизи мына ушундай шылтоолорго алып барган бир топ адаттардын базасын айтып өткүм келет. Биринчиси, жокчулук туткунундагы адам, жокчулук психология дедик. Жокчулук психологиясындагы адам биринчи кезекте бардык ресурстарды өзүнөн аяйт экен. Убакытты өзүнөн аяйт. Дарыланбайсыңбы? Убакыт жок. Акчаны өзүнөн аяйт. Мунугуну албайсыңбы? Акча жок. Күч кубатты өзүнөн аяйт. Мунугуну мынтип албайсыңбы? Убакыт жок, күч жетпейт. Койчу өзүнөн аяйт. Экинчиси, өзүнөн аяп отуруп, аны көрүнө көтөрүп кетпейт албетте. Кереги жокко жумшайт экен. Кедейди көчкөндө көр деген бул анык сөз экен. Жокчулукта адамдардын үйүндө кереги жок нерсе аябай көп болот экен. Тегерегинде да кереги жок байланыштар, адамдар да артка тарткан, өнүктүрбөгөн, иш кылып эптеп убакыт өткөргөн чөйрө менен жашап калат. Үчүнчү, адаттардын бир табагы бул маселени тоотпойт экен. Капилетте жашай берет. Эртең кылам, бүрсү күнү кылам, мынтип койсо болсо керек, кийинчерээк кылабыз. Азыр өмүрү өтүп атат, глобалдык момент, аны ойлогонду кой, өзүнүн ден соолугу кетип атат. Мүмкүнчүлүктөр, жаштыгы, күн сайын Аллах субханаху ва таала берген потенциал, ресурстар салаанын ортосунан агып жок болуп атат. Ал бул маселени тоотпойт. Маңдайга жазганын көрөбүз дейт. Төртүнчүсү ишенбейт. Ишенбестик аябай зор бир кедерги адаттардын базасы экен. Өзүнүн мүмкүнчүлүктөрүнө ишенбейт, өзүнүн колунан келерине ишенбейт, бирөөлөрдүн жетишкендигине ишенбейт, бирөөлөрдүн ийгиликтерине ишенбейт. Мен да кылсам болот. Мындай сөз ага келбейт. Бешинчиси, ал өзү жашай албайт. Аны дайым бирөөлөр жашатат. Же бирөөлөр туурап жашайт, же бирөөлөргө өчөшүп жашайт. Өзү койтур, мунугуну бул мындай кийсе, мен мындай кийем. Эгер бул мындай машина алып аткан болсо, мен жөө эле жүрөм. Жок, кыйным жоктугунан эмес, мен ушуну тандадым деп өзүнүн тандоосуна өзү жоопкерлик менен мамиле кыла албайт. Анткени жоопкерликтин өзү жок. Аны дайым бирөө муну кыл, муну кыл, муну кыл. Ошон үчүн балким ал айлыкта иштейт. Тартынмай жок, кимдир бирөөнү тарткым келген жок. Болгону азыр аябай мүмкүнчүлүктөрдүн учуру, ошол учурда ушул адаттар менен илдет катары жүрүп албасын деп оюмду айттым. Комментарийге кандай болбосун оюңарды жазгыла, урушкула, талашкыла, эмне десеңер да бардыгына макулмун, бирок ушул адаттардан кутулгум.